Тагдыры ушундай эле болот келечекте авторду. Мындай да, мен азыр өкмөттүн заключенияны алдым, комитеттин заключенияны алдым. Ошол жерде төрт фамилия эле жазылып турат. Бул Маматалиев Марлен, Акылбек Жапаров, Турузбеков Бактыбек, анан Кыдыралиев Умбеталы. Жок, Кыдыралиев эмес, эмети, Мирлан Бакиров. Мына, Мирлан Бакиров, Маматалиев, Акылбек Жапаров и Турузбеков. Төрт эле фамилия өкмөттүн заключенияда турат, ошол эле комитеттин заключенияда турат. Токтомдун долбоордо дагы төрт фамилия турат. А башкалар болсо, алар ноябрда колду коюшкан, бирок алар башка катына коюп, ошол подписьтерди алып, азыр бул катка жөн эле мындай жабыштырып атышат да. Мен азыр ошону айтам азыр.